Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, кадырман унаа сүйүүчүлөр, ардактуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, сак саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта сатыла турган дал ушул легендарлуу Mercedes Benz автоунаасын көрсөтөм. Бул автоунаа 124 кузов, поддержка Mercedes автоунаасы учурда сатыкка чыкты. Азыркы учурда Баткен шаарында турат бул унаа. Унаанын характеристикасы боюнча сиздерге айтып кетсем, автоунаанын жылы 1990, кыймылдатыштын көлөмү 2,3, бензин чыгымы 100 километрге 9-10 литр чыгымы бар. Сиздерге мынакей сырткы абалын жакшылап көрүп алсаңыздар болот. Унаанын абалы негизинен жакшы, дөңгөлөктөрү дагы жакшы. Азыркы учурда мынакей салонду дагы силерге көрсөтүп кетейин. Так, жөнөкөй, бүт баары комплектациясы, айнектер жөнөкөй, ручной, кол көтөргүчтө, потолоктору таза, салон негизинен жакшы. Өзүңүзгө ыңгайлуу, жакшынакай чехол кийгизип койсоңуз болот. Коробка, көрүп турасыздар, механика, беш уступка. Унаанын жылы 90, учурда Баткен шаарында. Урматтуу көрүүчүлөр, бул автоунаанын баасы 260 000 сом сурап жатабыз, албетте, кем болот. Андыктан бул автоунаага кызыккандар, легендарлуу Мерседес издеп жүргөндөр, сиздер экранда телефон аркылуу биз менен байланышсаңыздар болот. Сиздерге моторун дагы бир сыйра көрсөтүп берейин. Так, мынакей мотору. Урматтуу көрүүчүлөр, андыктан кызыккандар сөзсүз түрдө экранда телефон аркылуу биз менен байланышсаңыздар болот. Баасы 260 000 сом, сөзсүз түрдө кеми болот. Мен жыйынтыктайм, урматтуу көрүүчүлөр, автоунаа сатабыз дегендер же болбосо автоунаа алабыз дегендер сөзсүз түрдө биздин каналды албетте карап туруңуздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Мен жыйынтыктайм.